Özgün rayonunda Jigerdüü Jarandar Dolborunun ökülderi joluguşu ötkördü. Anda rayondun aymağında Akjar jana Şağım ayıldarında tüngkü jarıktandıruu jana Baldar ayanchasın kurup berüü boyunca jürgüzülgön iştir tuuralu aytıldı. Elde mobilizasyonu jana demilgelerdi kötürüp çıkıp iş jüzünü aşıruunu kanttep jolgu saluu jana kanday natıjalarga jetişti. Bul maselelerde köygöylördü çechüünün joldoru jana jergiliktüü biyiliktin da salımı tuuralu betme-bet oturup sүйлөштү. El özünün da salımın koşkon üçün ayıldagı iş jüzünü aşkan demilgelerde kastarlap kiyinki muunga jakşı saktap kalışat deşti. Anı menen katar ayıldın başka köйгөйлөрүн чечип алууну да өздөштүрүп алышты дешти катышуучулар. Жаштар бир маселени көтөрөт. Мисалы алар спортторду же бир спорт аянтчаны ошондо көтөрүүдө мүмкүн. Экинчиден мисалы көбүн учурда бизде спорт дегенде көбүнчөсү жаштар бул эркек балдар чыгарат. Ошол эле кезде мисалы биздин кичинекей кыздарыбыздан ошол эле гимнастиканы айтабызбы, чоң теннисти айтабызбы. То есть кыздарга маанилүү ошол ийремдерди айтабызбы унутулуп калышы мүмкүн. Демилгелүү топ дегенде ошол биз унутуп калып атабыз кыздардын көйгөйүн мисалы кичинекей биздин аял затынын бир көйгөйүн унутуп калышыбыз мүмкүн. Же ортомун же улумундугун ошол унутуп калышыбыз мүмкүн да. Бул биринчиден ошол дагы айтып атканыбыз приоритетти тандоодо айылга эң маанилүү керектүү деген нерсени. Биринчиден. Экинчиден сиз экономикалык жагынан суроо бердиңиз. Бул айыл өкмөттөр бизде буга чейин 100% дотация болчу. Бүгүнкү күндө шаар өзгөн шаар менен эле жаңы чыгып атат дотациядан ошол салыктын экономикалык көтөрүү максатында дагы ошол иштин жыйынтыгы бул Мырзакей айыл өкмөтү азыр. Дотациядан чыгып атат. Калганы 18 айыл өкмөт бизде дотацияда. Өзгөчө алыскы тоолуу райондордогу айыл өкмөттөрүнүн бул мүмкүнчүлүгү абдан чектелген. Ошон үчүн бүгүнкү күндө да айтып атабыз, приоритетти тандоо бул абдан маанилүү. Ошонун негизинде бир жакшы жумуштарды баягы майда барат нерсени аткарбастан бир маанилүү нерсени тандап алып ошого көңүл буруу деген абдан маанилүү. Ошого USAID жана ушул жарандардын демилгеси бул абдан маанилүү долбоор.